Мына. 11 миңге алдым. Экөөнүбү? Ооба. Экөөнү 11 миңге алып турсуз. Бир козунун акчасы экен да, э? Бул белек кыласызбы? Белек кылам. Буюрса. Өтө мындай башкача белек, э? Жакшы. Белек. Мына, машалла. Жакшы, жакшы. Буйрусун, байке. Мына 11 миңге, э? 11 миңге. Жакшы экен мына. Мына жанагы бик алты үндүктөрдүн бааларын көрсөткөнбүз. Мына байкем алыптыр, корзинага салып атат. Жакшы, буйрусун. Ушинтип подарка кылам дейт. Мына ушундай. Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын ардактуу катталуучулары, жалпы YouTube көрөрмандары, саламатсыздарбы? Биздин каналдын катталуучуларын жана конокторун кирип келе жаткан, босогодо турган жаңы 2026 жылыңыздар менен куттуктаймын, туугандар. Бүгүн 31 декабрь 2025 жыл, Бишкек шаары, Эски Аянтта Усубалиев атындагы жармеңке болуп атат. Мына бүгүн акыркы күнү. Мына эртең менен саат 10. Бир көргөзүп берип коелу, туугандар. Анда кеттик, мынакей мөмө жемиш, эмнелер бар, баардыгын чекеден көрсөтөлү. Мына эл көп. Өткөндө видеолор киргизгенбиз, элдер көп экен десем, сатуучулар көп деп жазып атат. Эми ар кандай адамдар жазат экен, достор. Түшүнгөндөр баардыгы жакшыларды жакшы сөздөрүн жазды, каалоо тилектерин жазды. Бааларды өзүңүздөр көрүп атасыздар, мен койгон жокмун. Анда чогуу көрсөтүп берейин, туугандар. Мына анан, байке, ананас канча болуп атат, ананас? 150 сом килограмм. 150 сом килограммы. Мандариндериңизчи? Мандариндер 140 сом, калганы бар 170 мың. 170, 140 сом. Мына эми жаңы жылда ушуларды алат экен. 150 сомдон болуп атат экен ананастар, туугандар. Бир баштан көрсөтүп берели. Жүзүмдөр Өзбекстандыкы 150 сом экен. Мына жүзүм. Бишкек шаары, адрести айттык. Үндүктөр бар экен, чоң чоң, туугандар. Мына үндүк 12 килограмм 800 грамм чыгат экен. Бир ушу туруш 8900 сом экен. Бул жагында 12 килограмм 700 грамм чыгат экен, 8800 сом экен. Үндүк өтө чоң үндүктөр экен. Эми порода кандай, тууган, үндүктөрүң? Биг 6. Биг 6. Мына билесиздер, биг 6 ак үндүктөр, 11 килограмм 400 граммы 8000 сом. Мына үндүк, мына таразада да турат, жазып атат. Мына 8 килограмм чыгыптыр, э, 8,20 экен. Канча, 7000 сом болдубу? 5600. А, кечиресиз, астында экен, 5600. Ой, мына болду. Мыкты экен, э? Бирок келе бериңиздер. Көппү же түгөнөйүн деп калдыбы? 20-30 үндүк бар. 20-30 үндүк. Мынакей ушу бир тууган сатып атат. Каяктыкы бул? Беймарал, Кочкор. Кочкор, а, Нарындан келиптир, э? Менин номеримди жазып коюңуз. Айтып кой. 509 70 99. Мына чалсаңыздар болот экен. Бишкек шаарынын тургундары Кочкордон да чалса болобу? Болот экен. Мына кочкордук бир туугандар мени көп көрөт, бир лайкты басып коюңуздар ошо жигитке. Биг 6 үндүгүн сатып атыптыр. Бүгүн акыркы күн эми бул жарменкенин, туугандар. Мынакей сухофруктыларды алып атышат жаңы жылга. Мына 100 сомдон экен өрүктөр, 200 сомдон экен, 150 сомдон бар экен өрүктөр. Мына 150дөн, момундайлар 200 сомдон экен, 100 сом. Эми түрлүү алмаларды көрсөтөлү. Алмалардан 40 сом, 60, 80, 80, 60 сомдон экен. Мына алмаларды ачып атат го байкем. 30 сомдон, 40 сомдон, 100 сомдон, 80 сомдон бар экен алмалар. Каймак канча экен, эжеке? 100 сом, 200, 250 чоң. Айранчы? 100 сом экен, э? Рахмат. Мына айран 100 сом дейт. Могу колбасалар канчадан, тууган? Могу 850дөн. 850. 1000 сомдон бар. 1000 сом? 300 сом бар. 1300 сом. 1300дөн бар. 1300, 600. Разный, байке. 500. Разный дейт, э. Бул эмненин этинен? Могу говядина, таза говядина. Уйдук экен, э? Могу индюк бар да мындай. А, бул үндүкпү? Могу мындай тоок бар. Тоок бар Мындай экен. тоок бар. Разный да, байке. Баардыгы разный экен, аха. Рахмат. А могу окорочкаларбы, булар кандай? Жеп. Курица. Курица дейт, акция дейт. 500 сомбу штугу? Штугу. Бүгүн. Бүгүн акыркы. А, мына акция бүгүн. 500 сом, байке. Ушу турушу. Э? Бирөөсү 500 сом. Болду. 1 килограмм 200 грамм где-то чыгат. 1 килограмм 200 чыгат экен, 500 сом экен болгону. 500 сом. Акция дейт. Акция. Мынакей, туугандар, бүгүн акыркы күн, 31ине чейин болду. Мына бүгүн 31и, жылкы жылы, достор, мына. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө бакубатчылык, тынччылыктарды каалайбыз. Мандариндер 150 экен, муну 130 экен. Ананас канча экен? Ананас алар эме бир аз. Бир 100 сомго килограммы. Же турушубу? Ушу штугу 100 сомбу? Бирок бир аз эмелер. Түшүндүм, эже. Бир аз баягы жакшылары сатылып кетти, мындайлар калды 100 сом. Булар 150. Ушуну 100 сом экен. А курмачы? Курма королевский 150, аябай эң. Шоколадныйбы? Шоколадный. 150 королевский дейт. Могу жүзүмдөрчү? Өзбекстандыкы 180. 180 Өзбекстан. Макул, азыр келем, эже, мен. Ананасты алып кетейин. Эт канча, тууган? Ассаламу алейкум. Жылкыныкы 650. Чучукчу, чучук. Охо, жаман сонун го я чучуктар. 1200. Бул ышталган. 1500? 1500. Мынакей. Өтө мыкты чучуктар экен да, чоң чоң. Тарамыш жокпу ичинде? Жакшы. А, тигиндей казыдан жасалган дейт. Мына, могу казыдан жасалыптыр. Жасап та бересиңер, э, мына. Специялерден кошот, жасап та берет. 1200 дедиңби? 1200дөн экен. Мына. Достор. А, болду, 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 мына. Көлдүн чесногу. Көлдүкү. Ысык көлдүкү эң мыкты болот негизи, сарымсак. Эң эле поздний, кеч казылат да. Көлдүкү, э? Анан көпкө сакталат. Анан мунун килограммы 240 сомдон айланат. Килограммы арзаныраак экен. 300 сомдон сатып атат го 120 беркилер. сом. Мына чоңураагы, отборный, жака берип коебуз. Пакети 150 сом. 150 сом экен, э? Жарым килограмм. А булар 120 сомдон экен, э, пакет. Вот тайке тага жуттар көлдөн да. Анан бизге деген салып турат. Жакшы. Картошка менен чеснок, сарымсак өтө мыкты болот да. Мынакей, туугандар. Элге удобный Ооба. койдук муну. Мына үчөөбү бул? Үчөө. Үчөө 50 сом. Үчөө 50 сом. Жакшы экен баасы. 120 сом пакет. Апаларга ыңгайлуу болуп койдук. Тигилерди көрсөтөйүн. Рахмат. Соодаңыз берсин. Шыйрак 250 сом. Холодец жасаганга кунаажындык экен. Жаш экен да. Мына 150 сом экен могу пакет. Шыйрак 250 сом, мындай түшүп калыптыр го бүгүн, э? 300 сомго чейин сатылып атканын көрүп аттым эле. Макул, байке, соодаңыз берсин. Мына ушундай көлдүн сарымсагы экен. Достор, бул сары майлар. Мына азыр ушу үндүктөр, тооктор сатылып атат. Канча экен, эже, ушул? Төрт. 4000, э? Үндүкпү? Ургачысы мына. А, мек. Бул чоңу канча экен, чоң? 6000 экен мына. Мына алып атышат. Жап-жаш дейт. Бул уткабы? Канча? 3000ден. 3000. А бул канчага сатылды? Бул 3,5дан. 3500ге сатылыптыр, э? Мына индейкалар дейт, 3500ге сатылыптыр. Ой, пикир, комментарийлерди калтырыңыздар. Могу сарымсакты сурайбыз. Сарымсак канча экен? Килограмм. 350. 350 сомдон сарымсак. Киви канча, чоң кыз? 160. 10 штукпу ичинде? Ар кандай. 160 экен, апа. 160 экен. Мына 50 сомдон алмалар бар экен мына. Кандайсыздар? Соода жакшы болуп атабы, таксыр? Мунуңуз канча? 60тан булар. 60тан экен, э? Жакшы. Мына 50 сомдон бар экен, 70 алмалар. Туугандар, Бишкек шаары, Эски Аянт, адрести айтып турсам дагы сурайт э кээ бир туугандарчы. Кайсыл жерде деп. Түрдүрбөй көрүңүздөр ошон үчүн. Мына Бишкекте могу шыйрактар чоң чоң экен го, сурайлычы. А, 350 сомдон экен шыйрактар. Ассаламу алейкум. Жакшы. 350 сомдон. Бул штугу? Штугу 350 сомдон экен. Жакшы. Чоң чоң экен, э? Байке. Мынакей. Биз менен болуп туруңуздар. Каналга катталбай көрүп аткандар көп экен негизи. Катталып көрсөңүздөр, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрөсүздөр. Могу колбаса канчадан экен? Байке. Килограммыбы? Бир штугу. Бир штугу 150? Мындай. А, түшүндүм, түшүндүм. Аха. 150 сомдон экен. Кайсы могуларыбы? Булар 100 сомдон. Булар копченка, булар варенка. Варенка деп. Докторский деп. Докторский, ооба, билем. Жанагы эмеге. Салат, оливье. Оливьеге. Болду. Ушундан алат. 150ден, э? Ооба, 150дөн штугу. Штугу. Жакшы. 150, 180ден кече биздикилер магазинден алып келиптир. 180ден алдым деди келинчегим. Мынакей даяр холодецтер бар экен. Банандар бар экен мына. Банандар канча экен, таксыр? Банан канча? 180? Да. 180. Сладкие бананы, спелые. 180 баардыгы, э? 180. Иби сом да? Или иби ушка? Иби башка. Иби пашка. Рахмат. Иби пашка сом дейт, мына 180. Дуңганча да кичине кичине баягы Дордойдо иштеген үчүн сүйлөп коебуз да. Жакшы, достор, мына жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. Мына алмаларды тарт дегендерге 70 сомдон, өзүбүздүн семеренкалар 70 сомдон, 60 сомдон. Эже, саламатсызбы? Жаңы жылыңыз менен келаткан. Канчадан экен мандариндер? 150 сомдон. Жакшыбы соода? Эң жакшы. Соода кандай болуп атат? Болду. Соода болду кечээ, жакшы эле. Кече болду, э, жакшы эле. Насип. Ооба, жакшы. Бүгүн акыркы күн эми ярмарканын, э? Күн сатып атабыз калган товарларды. Макул. Саат 2ге чейин. 2ге чейин деп экен. А, соодаңызды берсин, эже, апа. Жакшы тосуңуз жаңы жылды. Мына апам, көрдүңүздөр, уктуңуздар, э? 2ге чейин болот экен, бир туугандар. Саат 2ге чейин болот экен. Остатоктарымды сатып атам дейт, жакшы эле саттым дейт. Эжем настроениясы жакшы. Туугандар, канчадан тооктор, э? Тооктор 350, 400. 350, 450дөн экен, э? Турушу. 1 килограмм чыгат, могу 1 килограмм 300, 200 грамм чыгат. 1,5ге чейин бар окшойт могулар. Жок. Чыкпайт, э? Барбайт да. Бир 300 да чыгат. Бир 300. Жакшы. Рахмат. Салаттар мына. Салаттар канчадан ушул граммдары? Биринчи 300 сомдон. Биринчи катарбы? Э. 300 граммыбы? 300 грамм 300. 300 сом, э? Корейскийлер, э, булар, э? Жок, дунганский. А, дунганскийби? Могуларчы? Эти по 100 сом. Могу 100 сомдон. 100 сомдон. А, рахмат. Мынакей. Фунчоза менен түрлүү бар экен мынакей. А, бааларын уктуңуздар, достор. Этти бир эле жерден көрдүм. Жылкыныкын сатып атыптыр. Өткөндө эт сатып аткандар түгөт кеткен окшойт. Те биринчиде турчу, жок экен. Туугандар, мына колдон келишинче көрсөтүп бердик. Алгандар алып атат адамдар. 2ге чейин иштейт экен. Уктуңуздар. Мына жумуртка канчадан экен, жумурткалар? Я. 11 сомдон экен. 11, 12 экен. 11, 12 дейт. Мына ушул так ушул жерде эт сатчу. Эт сатып кетиптир да, келбептир бүгүн. Кыскасы. Бул рядда эмнелер бар экен? Бир балдын бааларын сурап коелу, достор. А, эт биякта да болуп атыптыр. Азыр көрөбүз. Канчадан балдар, баалары? 500 сомов килограмм. Килограммы 600 сомдон экен мына. Түрү бар экен го балдын. Ой, мындай. Бүт бүт түрү бар экен балдын. Мына койдун этин өткөндө сураган, койдуку 680ден болуп атыптыр. Койдун эти 680ден экен мына. Булар деле 680би, эже? Баары. Баардыгы. Моюндан башкасы. Моюндан башкасы. 650дөн. 650дөн экен. Моюн 650, моюн арзаныраак болот. Киши алып атат көп. Могу банандары жакшы экен, э? Банан канчадан, банан, тууган? Анан 200, 220. 200, 220. Товарга жараша баа да, достор. 180ден да көрдүк банандарды. Мына, туугандар. Ой пикирлерди жазыңыздар. Жарманке деген негизи арзан болуш керек, негизи бааларычы. Могу кымызбы? Көрөлүчү бир туугандык. Тууган, ассаламу алейкум. Кымызбы? Каяктын кымызы? Ох, мына кымыз. Оштугу 240 бир литри. Мына кымыз. 240 сом. Блогерс пакет. Ой, ошондой. Номер калтырып койсоң болот онлайн. Же ушул жерден сатасыңбы? Жок, онлайн. Айтып кое бер. Мына кымыз алчулар болуп калса, сүйлөшүп, доставкаларын уюштуруп, сүйлөшсөңүздөр болот, э? 0500 0509 39 39 61 61. 61 61 экен, э? Рахмат. Көргөн киши сразу алып атат. Алып атат. Даамы жакшы. Оштуку дедиңизби? Оштук. Оштун кайсы? Кара Кулжа. Эң мыкты кымыздар Кара Кулжада да негизи, э? Кара Кулжада мынакей. Жакшы, Бишкекте эле болосуз да, э? Бишкекте эле. Бишкекте экен, аха. Доставка бар экен, Бишкекте болот экен. Мына ушундай, достор. Копченый форель балыктардын баасы 1350 сом экен килограмм. Мына. Чайларды да сатып атат, э. Чайларды жыт мурдуга кирет го. Мына ушундай, туугандар. Ката кемчилик болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Жакса лайк, жакпаса дизлайк басып койсоңуздар болот, бир туугандар. Жаңы жылды жакшы тосуңуздар, каналга катталып көрүңүздөр. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө бакубатчылык, жакшылык, тойлор болсун элибизде. Момундай товарлар көп болсун, арзаныраак болсун, бир туугандар. Мына май кызматкерлери дагы балдан уруп атат го бул жерде пробага. Ал жакта эт бар экен, эт, сонун эт бар экен. Эттер канча экен, эже? Жылкыныкы канчадан? 680. Жакшы экен, а? Жылкыныкы 680. Эми чучук менен салып, эже, буюрса, жеш керек экен жаңы жылда. Жылкынын жылында. Жылкынын ошентип айтып атат го, эже, ошо кандай болот? Бүгүн жебесин жебей. А эртең Кылайын деп атам. Ошондой кылайын деп атасыз, э? Бүгүн жеп, эртең жебей кой. Бүгүн жейм дейт, эртең жей коем дейт. Негизи жылкы жылында этин жебейт дейт экен, э? Деп атат го. Деп айтып атат, угуп атам да мен да. Жылкынын эти экен, мына. Жакшы. Мына ушундай. О да, кыргыз жеш керек чучук менен кошо. Жебей калса болбойт дейт эжекем. Мына ушундай, достор. Ар жакта кийимдер да бар. Туугандар, мына көрсөтүп коеюн. Кийимдер ярмаркасы ар жак бетте.